Таласта кыргыз эл акыны Байдылда Сарнагоевдун 90 жылдык мааракеси өткөрүлүп, эстелиги тургузулду. Эстеликти орнотууда Кең Талас коомдук уюмунун демилгесин Альянс Алтын компаниясы колдоп 3 миллион сом бөлгөн. Аталган каражатка жарашыктуу айкел жасалган. 3 миллион сомдун тегерегиндеги чыгымды Альянс жери алтын кенин иштетип аткан Альянс Алтын компаниясы мойнуна алып чыгымын көтөрүп берди. Бул жердеги скверлерди болсо көрүп атасыздар. Жашынакай айкелге жарашкан скверде ошо Таластын мыкты чыган намыстуу уул кыздары каражат чогултуп кошумча кылышты. Акындын айкели Талас шаарынын мэриясынын колдоосу менен Байдылда Сарнагоев жана Нуржанов көчөлөрүнүн кесилишинде орнотулду. Кыргыз поэзиясынын классиги болгон Байдылда Сарнагоевдун 90 жылдык мааракесин өткөрүп атабыз. Бул мамлекеттик деңгээлдеги иш-чара болуп атат. Өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бүгүн алгачкы кадамды Талас шаарынан баштадык. Акынды Таластагы жана Бишкек шаарынан келген санаалаштары, мамлекеттик катчы, маданият жана адабият тармагындагы ишмерлер эскеришти. Өзгөчө айкелди тургузулушуна ыраазы болушту. Альянс Алтын компаниясы демөөрчү болуп 3 миллион сомго жакын каражатын көтөрүп беришти. Бул деген ийриде биздин маданиятка болгон чоң колдоо болду. Ал үчүн ошол компанияга да ийгиликтерди айткым келет. 90 жылдыкты өткөрүүгө Бекмолдо айылдык өкмөтүнөн дагы 1 миллион сом каралган. Жакын арада Бекмолдо айыл өкмөтүндөгү Кара Ой айылындагы Байдылда Сарнагоевдун ысымы бериле тургандыгы да белгилүү болду. Жердеши катары, айылдашы катары ошол айылына Байдылда атабыздын айылы деп, Байдылданын айылынанбыз деп айтканга аябай өздөрү ынтызар болушуп, айыл кеңешинин депутаттарына өздөрүнүн протоколун сунушун алып келишкен. Биз айыл кеңешинин депутаттары катары биз өзүбүздүн токтомубузду чыгарып, жогору жакка сунуштаганбыз. Акын тууралуу уулу Бактияр Сарнагоев да эскерди. Өзү да айтканы бар. Мен кыргыз элимди, кыргыз жеримди, ала тоомду ырдап эч качан тажабайм деген. 90 жылдыктын жыйынтыгында Байдылда Сарнагоевдун атындагы республикалык кароосунактын жыйынтыгы чыгарылып, жеңүүчүлөргө төш белги жана акчалай сыйлыктар тапшырылды. Ал Акын Байдылда Сарнагоевдун көзү тирүү болгондо быйыл 90 жашка чыкмак. Кыргыз барда атын өчүрбөгөн ырлары калды.